Самаркандек айылынын жайылма участкасынын 700-ге жакын тургуну таза суунун жоктугунан түйшүк тартып жаткандыктарын айтышууда. 10 чакырым алыстагы кошуна айылдан суу алып келишет экен. Мындан улам айылдагы кыз келиндер эртеден кечке суу ташуу менен күн өткөрүшөт экен. Ошо биздин бир күндүк убактыбыз сууга эле королот. Биз саарында чыгып кетебиз сууга, барып 10 километрдей жерден суу алып келебиз. Эртең менен кетсек, обедтен кийин дагы келебиз. Күйөөм Россияда. Суу ташыш менен эле өтөт менин убактым. Кечинде аны иштетип, эртеси күн дагы кайра эле ошо сууга барабыз. Мында айтканда ичкенге зорго жетишебиз. Балдар бары Москвада, машина жок. Жалынабыз, бензин куюп берейик, алып кеп бер. Эме калгандар алып кеп берет. Башкаларынын ишим бар. Ошого байланыштуу биз алып келе албайбыз дейт. Айылдыктарды мындай абалга түшүп калышына башаламан суу пайдаланган тургундар себеп болгон. Жогорку айылдан өткөн суу түтүктөрүн ар кайсы жерден тешип алып, каалаганча пайдаланышуда дешет жайылмалыктар. Анын айынан аталган айылдын тургундары 2005-жылдан бери бөтөлкөлөп суу ташып жашап келишет экен. 2 жыл жакшы суу иштик. Элдер жүгүрбөй көчөгө чыгып суу ичип жүрдүк 2003-жылдан кийин. Кийин эле анан Актатыр, Жаңыбак деген айылдар бар. Ошолор баары точка ачып, бизге суу келбей калды. Шуну менен дагы баз баягы турмуш тиричилик башталды. Мына көрүп турасыңар, араба, бочка менен суу ташыйбыз. Таза суу көйгөйүн чечүү үчүн жергиликтүү тургундар акча жыйнашып 1,5 чакырымдан суу түтүгүн тартып келишүүдө. Бул демилгени уюштурган Улукбек Айдаровдун айтымында жакынкы күндөрү бул аракеттер ишке ашып, жайылма участкасынын көчөлөрүнө таза суу жеткирилет. Мындан сырткары төмөнкү айылдардын тургундары да таза суу менен камсыз болушат экен. 3 айдан бери ушу иштин аркасында жүрөбүз. Жайылма эли бул суу биздин эле айылга эмес. Чек паскарык 3 айылга камсыз болот да бул суу менен. Ошонун аркасынан биздин жайылма элинин айылдын элдери ушинтип ашар жолда ушу ишти аткарып атабыз. Жергиликтүүлөрдүн көп жылдардан бери таза суусуз күн көрүп келебиз деген сөзүнө айыл өкмөтү кошулбайт. Анткени ремонт иштери жүргөн учурда үзгүлтүккө кабылган күндөр болгон. Мындан сырткары бир эле суу түтүгүнөн айыл тургундары 3-4 жерден суу чыгарып алып, үзгүлтүккө учураткан. Эми коргондорго кирген суу түтүктөрү кесилип, көчөдөн гана суу берилмей болот экен. Суу жок болсо, анда ал жерде калк кайга бармак эле, анда болбойт да, туура эмес да. Эми алардын немесин көйгөй бир гана немеден болуп атат, ошол таза суудан баягы үзгүлтүккө учурагандан башат да. Үзгүлтүккө учураган себеби ар бир үй киргизип алган. Киргизип алып, ар бир неме 2-ден 3-төн точка ачкан жерлер болгон. Алардын бүт баарын кырккандан кийин эми чыгат да бүт баары. Азыр эми булар независимый бул жактан алышты. Тем более бир жактан неме болгондон кийин. Нургазы Жайнаков, Бактыбек Нишанбай уулу, 7-канал Баткен өкүлчүлүгү.